İnternet jelesindeki saytlardan alıngan akırkı maalımatlar menen saytka sayakat körsötüüsü nazarıñızdarda. Bugün men anı Nurdoolu Taştanbegul aytıp berem, salamatsızdarbı. Körsötüübüzdü uyulduk telefonuñız arkalığı da tüz körsöñüz bolot. Al üçün YouTube'da, Facebook'ta jana Instagram barakçılarınan bizdi izdep koşuluñızdar. Düşünbü 8-ci iyun, masalık üyübülülük cesaltı işçeralar uçurunda COVID-19 infeksiyasını yuqturğandar göveydü. Bu turalı Respublika Akçamıştaptın jiyinında aytıldı. Soktogo çırlı okuya konuşu eliminin bulgun dostuk mamlege zalaqasını tigizbeşi gerek. Bu turalı Özbekistan'ın prezidenti Şavkat Mirziyoyev bildirdi. Şeyşembe 9-cu iyun, Maalımat Teknologiyaları jana Baylanış boyunca Mamlekettik Komitetin törögasy Dastan Dogoyev Garvard Üniversitesine okuğa ötkendigine baylanıştuu jumuştan ketüü turalı arıl jazdı. Үрөй учурган кылмыш жасаган адамды актап, ээн кое бергендиги үчүн 1-май райондук соттун судьясы Айбек Эрнис уулун кызматтан кетирүү боюнча жабыр тарткан 13 жаштагы кыздын апасы кол топтоп жатат. Шаршембе 10-чу июнь 2010-чу жылдагы июнь окуялары жөнүндө китеп жазып, аны элге таратуудан кооптонуп жатканын Камчыбек Ташиев Марал радиосуна берген маегинде айтты. Бишкектин Горкий паркында акшыда афроамерикалык жаран, полициянын колунан каза тапкан Джордж Флойду колдогон акцияга бир адам катышты. Бейшемби 11-чи июнь Жогорку кеңеште акын Элмебек Иманалиевке Кыргыз Республикасынын баатыры намын ыйгаруу тууралуу сунушун депутат Курманкул Зулушов көтөрүп чыкты. АКШ мамлекеттик катчысы Майк Помпео кайрадан Кытайды күнөөлөп, Кытайда бардык диндерге каршы жүргүзүлүп жаткан репрессиялардын мамлекет тарабынан колдоого алынып жаткандыгы өкүнүчтүү экенин билдирди. Жума 12-чи июнь Чечениянын президенти Рамзан Кадыров Кыргызстанда карылар үйүндө жашаган Грозныйдан келген Данганы мекенин алып кетет. Бул тууралуу Асоль Молдокматова билдирди. 11-чи июнда саат 12:00 экс-премьер-министр Өмүрбек Бабанов Бишкектеги кайнар ресторанында ижесине Куран окутуп, коронавируска байланыштуу киргизилген чектөө 50 адамдын ордуна 300 адам чакырган. Ага жалаң депутаттар менен министрлер келишкен. Министрлик улуу муундагы жарандарды той аштарга барбай турууну өтүндү. Саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев улгайган жарандарга кайрылып санитардык талаптарды сактоого жана мүмкүн болушунча өзүн өзү изоляцияга алууга чакырды. Буга улуу муундагы аялдар арасында акыркы күндөрү илдетти жуктуруп алгандар көп каттала баштагандыгы себеп болууда. Бул тууралуу ал 13-чү июнда өкмөт үйүндө өткөн брифингде билдирди. Eğer de köçögө çıksanızlar sözsüz satsaldık aralıktı saktoonu, bet kap tağınuunu jana antiseptik koldonuunu unutpañızdar. Bazarlardan, soda, borborlordan, koomduk transporttardan virustu juktürüp aluu tobokelçiligi jogoru. Urmattuu jarandar, epidemiologiyalık aval nachar şartta talaptarga kaydiger mamile jasabañızdar. Akırkı gündörü ulu muundagı jarandardı toy aştarga ak sakaldu dep çakırıp jatabız. El köp топтолгон жерлер кары картаңдар үчүн кооптуу экенин эскерте кетейин. Эпидемиологиялык абал турукташканча ушул нерселерге токтото турсаңыздар деди министрдин орун басары. Темирлан Султанбеков чыккынчы болуп чыкпайбы? Мурдунан алысты көрө албаган Темирлан Султанбеков өзүн үлкөн эксперт, саясатчы сезип алганы күлкү келерлик көрүнүш. Партиялаштарынын ичинен бөлүп жарыу иштерине активдүү катышып, ырк кетиргени жагынан усталыгын көрсөттү. Жалган оппозиция терисин жамынып, бийликтин агенти болуп жүргөнү да айтылып келген. Кызык, Куйташ окуясы боюнча Ак Үйгө каршылык көрсөткөндөрдүн баары камалышты. Арасында Темирлан да бар эле. Бирок бул эргул башында суракка барымыш болуп, учурда сотко да чакырылбайт экен. Бийлик менен тымызын кызматташуусу ишке ашып, жок жерден күнөөлүүлөрдү таа берүүгө жемиштүү иштегенби? Акыры чындык чыгып, ыйлак баланын жүзү ачылатко. Чыккынчы болуп калбайбы деп жазат Арыба Чекиткей жүз сайты.
Депутат Алы Карашевтин бир тууганы алдамчылыкка шектелип жатат. Жогорку кеңештин депутаты Алы Карашевтин бир тууганы Акназик Карашева алдамчылыкка шектелүүдө. Бул тууралуу жабырлануучу Дамир Дүйшенов 24 чекит КЖ'ге билдирген. Анын айтымында Акназик Карашева 2019 жылдын ноябрь айында 10,000 доллар алып кайра кайтарып берген эмес. Акназик Карашева менин курсташым. Ал интеллигент үйбүлөдөн экенин билип, бир тууганы депутат деген ойдо ага карызга акча берген. Укук коргоо органдарына кайрылганымда Акназик бир ай күтүп тур деп суранып чалган, бирок ошол бойдон акчаны кайтарып бере элек. Учурда иш Токмок шаардык ички иштер башкармалыгында каралууда, дейт Дамир Дүйшөнов. Чүй областтык ички иштер башкармалыгы билдиргендей, милиция сотко чейинки териштирүү жүргүзүп жатат. Аталган факты алдамчылык беренеси менен кылмыштардын жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, ал Акназик Карашева болгон. Сурак учурунда ал таанышы үчүн курсташынан акча карыз алып берген. Ал эми таанышы алган эмес деп айтылат маалыматта, деп жазат Элдик медиа порталы. Бек Борбиев тартынбагыла, жөө жүргөндөн уялбагыла. Ырчы Бек Борбиев өзүнүн социалдык баракчасына өзү теңдүү чиновниктерге кайрылып билдирүү жазып чыкты. Ырчынын билдирүүсүн өзгөртүүсүз беребиз. Биз теңдүү чиновниктерге айтар сөз: сиздер илгерки коммунист аткаминерлерди туурабагыла. Элден качып бекинип көрүнбөй жашап, эл тамактанган кафелерге уялбай бара бергиле, мончолорго, дүкөндөргө баргыла. Тартынбагыла, жөө жүргөндөн уялбагыла. Анткени силер заманбап жалпак тил менен айтканда эл жалдап алган менеджерсиңер. Эң чоң менеджер бул премьер. Элге аралашып жүрсөңөр, эл көйгөйүн жакындан билесиңер. Эл дагы силерди өзүнө жакын көрөт. Мындайча айтканда элдин кулу болгула. Тиги акча алып сени кызматка койгондун кулу экенмин деп ойлоп албагыла. Айтор, өзүм теңдүү коммунист чиновниктерди көрсөм, күйбөгөн жерим күл болот. Улуу муун болсо да мейли. Алар ошол системада төрөлүп өскөн, а биз жаңыча ойлонуп, жашап, иштесек болот. Урматтуу теңтуштар, биз 20 жашка чыккандан бери СССР жок. Ал эми эч качан кайрылып келбейт. Ал бүткөн, туура багыла аларды. Ал заман өткөн 30 жылдан бери жаңы жашоо, деди Бек Борбиев. Казакстан коронавируска каршы вакцина чыгарат, завод курулуп баштады. Казакстандын премьер-министри Аскар Мамин Казакстандын Жамбыл облусуна караштуу Кордай районунун Гвардейский айылында билим берүү жана илим министрлигин илим комитетин биологиялык коопсуздук боюнча илимий изилдөө институтунун алдындагы вакцина өндүрүүчү биофармацевтикалык заводдун курулушуна старт берди. Бул тууралуу 12 июнда Казакстандын өкмөт башчысынын басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка караганда завод эл аралык стандарттагы иммунобиологиялык дары препараттары, анын ичинде коронавируска каршы вакцинаны өндүрөт. Казакстандын илимий изилдөө институтунун COVID-19га каршы кандидаттык вакцинасы учурда бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун тизмесине киргизилген жана клиникага чейинки сыноодон ийгиликтүү өтүп келе жатат. Ишканада мындан сырткары пандемиялык сасык тумоого, кургак учукка, бруцеллезго, нодулярдык дерматитке, майда жаныбарлардын чумасына, кой эчкилердин контагиоздук эктимасына, койлордун чечегине, кутурмага жана башка жугуштуу ооруларга каршы вакциналар да өндүрүлмөкчү. Заводдун курулушун ушул жылдын декабрь айына чейин бүтөрүү жана жылына 60 миллион дозага чейин биофармацевтикалык препараттарды чыгаруу пландалууда. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түзгөрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'да, Facebook'та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Латын Америка COVID-19'дун очогу бойдон калууда. Латын Америкада 1,5 миллиондон ашуун киши COVID-19 вирусун жуктуруп алды. Бразилияда дээрлик 41,000 адам көз жумду. Бул өлкө коронавирустан өлгөндөрдүн саны боюнча Улуу Британиядан ашты. Бразилия Латын Америкада пандемиянын очогу болуп калды. Өлкөдө акыркы суткада эле коронавирустан 1200 киши мерт болду. 11 июнда 30,000 адам вирус жуктуруп алган илдетке чалдыккандардын жалпы саны 803,000 кишини түзөт. COVID-19 вирустун жуктурган учурлар көбөйүп, дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму пандемия али өтө элек экенин билдиргенине карабай, көптөгөн өлкөлөр чектөөлөрдү алып, карантин чараларын жумшартууда, деп жазат Элдик медиа порталы. Айбек Эрнис уулун кызматтан кетирүү боюнча кол топтоого 4,5 миңге жакын киши кол койду.
Бишкектин 1-май райондук сотунун судьясы Айбек Эрнис уулун 13 жаштагы кызды зордуктоого шек саналып жаткан адамды актаган үчүн сот тармагында иштөөгө укугу жок деп эсептеген 4200'дөн ашык адам анын иштен кетүүсүн талап кылган петицияга кол койду. Акыйкатчы Токон Мамытов буга чейин соттор кеңешинин алдындагы тартип комиссиясына судья Айбек Эрнис уулун Бишкек шаардык сотунун коллегия мүчөлөрү Замир Алгожоевти, Керезбек Эсекеевти жана Жамиля Сабитованы процессуалдык мыйзам бузууга жол бергени үчүн жоопко тартуу өтүнүчү менен кайрылган деп жазат Фабула чекиткейчи сайты. Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун 4 активдүү мүчөсү кармалды. Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун активдүү мүчөлөрү катары каттоодо турган 4 адам кармалды. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынан кабарлашты. Маалыматка ылайык бир нече күн мурда милицияга бир киши арыз менен кайрылган. Арызда аны бир адам коркутуп, акча опузалаганы айтылган. Бул факты бирдиктүү рейстерге акча опузалоо беренеси менен катталган. Арыздын негизинде ыкчам иш аракеттер жүрүп, шаардык ички иштер башкармалыгы Цапля жана Риян деген ат менен таанымал болгон Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун 2 мүчөсүнүн изине түшүп, алар менен бирге дагы бир шектүүнү кармашкан. Ошондой эле курал жарактарды мыйзамсыз жүгүртүү иш үстүндө Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун дагы бир мүчөсүн кармалган. Ал адамдан курал табылган деп жазат Компромисс чекиткейчи сайты. Дональд Трамп АКШ-дагы бардык полициячылар шектүүнү колго түшүрүү учурунда кандай кесиптик стандарттарга ылайык иш алып барышы керектигин көрсөткөн атайын буйрук чыгарганы жатат. Бул тууралуу Трамп 11-июнда Далластагы тегерек столдо билдиргенин чет элдик маалымат булактары жазып чыгышты. Анын айтымында бул буйрукта полициячылар колдоно турган тактикалар да камтылат. Ошондой эле социалдык кызматкерлерди тартип коргоо органдарынын катарына кошуу тууралуу да сөз болот. АКШ президенти полициянын зомбулугуна жана расалык теңсиздикке каршы ири акциялардан кийин биринчи жолу тартип коргоо тармагын реформалоону көздөгөн сунушун жарыялап жатат. Ал демонстранттардын полициячылар арасындагы расизм тууралуу билдирүүлөрүн четке кагып, бирин серин жаман адамдар үчүн бүтүндөй полицияны айыптоо туура эмес экенин белгиледи. Биз миллиондогон чынчыл америкалыктарды жөн жерден айыптай берүү менен алдыга жыла албайбыз, жараны айыктыра албайбыз, деди Дональд Трамп. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган Сак болуңуз, дарыланган дарбыздар ден соолукка зыян аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар. Адистердин айтымында дарбыздын курамындагы нитраттын өлчөмү 75'ten ашпашы керек. Андан аркысына сатууга тыюу салынат. Анткени 75'ten жогорку көрсөткүч уулануга алып келет. Ал эми көп жесе рак ооруларын чакырат. Бирок мурдагы жылдары 150'ден ашык көрсөткүч менен сатып жаткан фактылар ачыкталган. Ош шаарынын базарларында Тажикстандан, Өзбекстандан жана Шамалсайдан келген дарбыздар сатылып жатат. Биз азыр Ош шаардык фитосанитардык жана ветеринардык инспекция менен биргеликте алардын курамындагы нитраттын өлчөмүн текшерип көрүүнү туура көрдүк. Биз ар тараптан келген дарбыздарды текшерип көрдүк. Мында басымдуу Өзбекстандан жана Тажикстандан келген мөмө жемиштер экен. Өзгөчө Тажикстандан келген дарбыздагы нитраттын өлчөмү 90'го чейин жеткен учур катталды. Мындан улам дарбыздарды экинчи этапта лабораториядан текшерип көрүү зарылчылыгы келип чыкты. Анын жыйынтыгы менен гана сатуудан алынат. Себеп дегенде ал жерде стационарный болуп аябай аппаратуралары күчтүү. Ошондуктан биз мүмкүн болушунча лабораторияга жеткизип, ал жактан текшерткенге аракет кылабыз. Ошондой эле Тажикстандан келген коондордо күмөндүүлүк жаратты. Коондогу нитрат 90'го чейин болушу керек. Мында 120'ны көрсөттү. Бул 123'тү. Булда незначительный деп өзү айтып атат. 119. 119. Ал эми Өзбекстандан келген айрым дарбыздардын нитраты нормадан ашып 77-78'ди көрсөтүп жатты. Соодагерлер болсо азыр базардан дарысыз витаминдерге бай дарбызды табуу кыйын экенин айтат. Анткени алар июль айынан тарта сатыкка чыгат. Нитратчы, мисалы, мына дарбыз эккен адамчы, бар азот жейт. Жей койбойт. Азотсуз пышпайт дарбыз. Мисалы, болбоду 1 гектарга мен болбоду деген 5 күнө дарс алат. Базар ичинде көпчүлүгү коңшу өлкөлөрдөн келген дарбыздар экен. Биз бир гана жерден Шамалдысай дарбызын таптык.
Андагы нитраттын өлчөмү 56-ны көрсөттү. Адистер бул жакшы көрсөткүч экенин белгилешти. Базарды айланып кыдырып жүрүп, биз акыры идеалдуу дарбызды таптык. Бул өзүбүздүн Шамалды Сайдын дарбыздары болуп чыкты. Өзбекстандан, Тажикстандан келген дарбыздардын көбүнүн эле нитраттын өлчөмү 90 жана 60'tan жогоруну көрсөтүп жатты. Ал эми Шамалды Сайдын дарбыздарын нитраты 56'ını көрсөттү. Бул эң жакшы көрсөткүч жана витаминдерге бай экендигин билдирет. Аябай нормада жесе болот. Витамин көп дарбыз, өзүбүздүн дарбыздар жакшы. Бирок баасында айырма бар. Учурда Оштогу базарларда Кыргызстанда өстүрүлгөн дарбыздар килограммы 25 сомдон сатылып жатат. Өзбекстан жана Тажикстандан келгендер сырттан импортолгонуна карабай 18 сомдон арзаныраак баада сатылып жатыптыр. Кадимкилерге көрөт, башта 15-20 күн болуп калды. Акыркылары, тажиктин акыркы дарбыздары келип атат уже. Сатылып жаткан дарбыз коондордун нитраты күмөн жараткандыктан аларды фитосанитария кызматы лабораторияга алды. Андагы жыйынтыктар терс чыкса, базарлардагы баардык сатылып жаткан дарбыз коондор чекеден текшерүүгө алынарын билдиришти. Сыдыра-сыдыра ар бир текшеренге биз физический успет этпейбиз ачын айтканда, но отборочно текшерип, эгер жогору көбүрөөк чыгып кете турган болсо, анда сыдыра текшеренге туура келет. Дыйкандар болсо табигый, органикалык жер семирткичтер менен бышырылган дарбызды айырмалай билүү, сатып аларда туура тандоо жүргүзүү кыйын эмес экендигин айтышат. Мына тамырлары, ак тамыр болот, дарыс алып койсочу. Мына көңгөбүшкандар мына деп кызарып турат да. Буларга дарыж жетем, 200 кило, 100 кило дарыж жетем. Эмне деген булар эгип коёт мындай алыпчы. Жогоруда айтылгандай дарбыз коондору лабораторияда текшерилип жатат. Эми келерки аптанын биринчи күнүндө анын жыйынтыктары чыгары менен так маалыматты жеткирүүгө даярбыз. Анткени тамак аш коопсуздугу жана коомчулуктун ден соолугу биринчи орунда. Роза Ахматжан кызы Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош. Байкап чегиле туугандар, өзүбүздүкүн жейле. Арбуздары да коондору да нитраттары ашыкча көрсөтөт. Өтүп жатканда текшерип анан өткөрбөйбү, элдин ден соолугун ойлогон адам барбы деги. Кантип өзүбүздүн дыйкандарды колдобойбуз деги өкмөт ойлонбойт экен. Кичине болсо дагы дыйкандарды колдоп койсо болмок. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.